Assalamu alaikum dostlar, kaldarınız alay, sizlerle birge men yer alam. Bugün tavuk şovu boladı. Son birge tüsüremez. Bugün jalpı bir tavuğum ağır kalıyordu, soğan margan soğumay bükülüne su veri batırım. Sudan gün nanda nelerden nasistler dağa şart koyun. Sudan gün ayakta anca o video kursumini karmışka sıp koyun. Bismillah deyip tavuk kurağa kırık. Jalpınan tavuklarım. Bugün nanda новый пассивка со хуйни тохтарга соданги достар жалпы наякта ак күрк табыгым буган бир жаз мына жердеги 9 айлык күрк табыгым бунун астында 13 жумуртка жатыр мынанын астында 17 жумуртка жатыр көз тимесин тайтай жалпы болсо так жумурткасын көрүп ийчик бүгүнгө так бүгүнгө 7 жумуртка тукупту бурун ана цесаркалар турган жерде туратын жумуртка тулатын жерлер гнездолор казыр айкалыштырып койдум так содон кийин мен өзүм тавыктарымды сатып атырмын мына осы тавыктарды сатып атырмын мына кара атеш пен бир атеш жана 10 тавык сатып атырмын тавыктары 3,5 теңгеден атеш 4 теңге кимге керек звондоңуздар телефон номер описанияда калтырып кетем пар регион доставка бар так содон кийин причина продажи эмне үчүн сатып атыр десеңиз мына эки тавым күрк болгондуктан сатып атырмын вот мынанын астында 13 мынанын астында 17 жумуртка жатыр алла буйрса мына 5 күндөн кийин чыгарат алла буйрса ошол аларга мынандай кезинде коянын несинен клеткасынан типа не жасап койдум а жумурткаларын жыйнап алабыз так ошол азыр жыйнап алайын жумурткаларын жыйнап алдым мине мына тавыкты ломон браун өзүмө калтырып калгам анткени буга ауырттур менде вообще мына жакта 15 тавык өзүмө бир атеш калдырам содон кийин мына 2 тавык калдырам ошо ана ломон браун менен өзүмө тагы 2 тавык калдырам ушу 5 тавык бир атеш калганы бир атеш 10 тавык сатам тавыктар мине мынандай ичинде ирилери да бар кичинтайлары да бар брамасы да бар ошон таза домашний тавыктар жана көрүп кеткендериңиздей жумуртка туп турган тавыктар жазда осо күн жылынганда наурузда бир летте 11 жумуртка тууган бир летте эмес бир эки аптадай тууган 11 жумуртка деп кандай регулярно жалпы осу тавыктар сол эми сиздер менен бирге болгон мен ералы сау саламатта жүздөшкөнчө тавыктарын ким сатып алгысы келет номерин описанияда калтырып кетем айта кеткендей сау саламатта болуңуздар сиздер менен бирге болгон мен ералы видео унаса лайк басып комментарий жазып жакшы пикир калтырып жаңы подписчиктер болсо башка видеолорду көрө кетиңиздер сау болуңуздар жана достор баарылеріңизге рахмет шүкүр алла 128 подписчик болдук бүкүлүнө рахмет колдоп сүйтүп аткандарыңызга али да контенттер болот алла буйрса осуларды саткандан кийин инкубатор менен брудер жасайм жана мына кораны утеплять этем дурустап туруп уже үстүн утеплять этем эки шетин утеплять этем темирлерди артык темирлерди алып тастайм сүйтип баарын реттейм а сау болуңуздар ассалам алейкум